Atamdan murda sakal koysam bolavu deyit bul suroyuz ecemden bolsa ecemden bol derge diysen bolavu degen suroday ecenin özünün ordu var singdin özünün ordu var şonday ele atanın özünün ordu apanın özünün ordu var albette sakal çıkkanda ele koyula beret atanız koyuva siz koyuva koyosuzbu atanız namaz okuvaga siz namaz okuvaga koyosuzbu je atanız ölsö siz da koşulup ölüp alasızbı degen маселе келет тандай эмес ар ким өз сакалын чыккан сакалын кое берет атасын туурап атасынан сурап сакал коюш керек деген нерсе шариатта жок жок жана жок өзү намаз окуп сакал чыкса дагы сакал койбой койсо күнөө эмеспи деп тарки сүннат болот сакал койгон сүннат сакалдын фазилети көп эми биз жанагы көбүнчө сакал жөнүндө маселе айтпайбыз да өзү илгери айтылчу эмес экен биз айтпаганыбыздын бир далили бар себеби бар илгери айтпагандын себеби бар бирок эки башка себеп куданын кудурети менен илгери мусулман үммөтүндө сакал жөнүндө эч ким маселе айтпайт экен да көрсө сакал алыш деген жок экен эч ким сакал албайт экен ошого сакал алса эмне деген суроо болбоптур вообще анан Осман империя Султан Сулеймандан кийинки Европага аралашып кетип анан аяктагы королдор сакал алганын көрүп Осман империянын бирөөсү сакалын алып баштапты ошол сакалын алганда аалымда чочуп кетти я алла бул сакалын алып койдуго эмне болду я алла деп шарак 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 китеп карап китеп карап китеп жазып анан китеп башта ишенбесеңер сакал жөнүндө китептердин баардыгы ашып кетсе 80-100 жыл 120 жыл ортосундагы китептер илгери китептер жок эми азыр дагы сакал жөнүндө айтыш кыйыныраак анткени андан дагы ахамыраак мухимирээк маселе көп адамдар теңирчи болуп атат баптист болуп атат буддист болуп атат ошон үчүн биз кой ыйманды айтып адамдарга түшүндүрүп алайлык анан сакалды иншалла түшүнүп кете берет деп унчукпай туруп атабыз да болбосо сакал деген сүннөт анын фазилети көп молдо сабыр деген бир молдо бар бишкекте анан айтат мен дейт таксана эле учурашам учурашканда дейт сакалы болсо жакшы эле учураша берем сакалы жок болсо дейт ушул бети сылаң болсо денеме тийип кетсе дейм дүрттөп кетет кадимкидей этият болом деп ошентип эле айта берет дайыма анан мен айтам антип айтпаңызчы коюңузчу эми бирөө ар кандай десем айтат мен ушинтип эле айтам дейт эми ал молдо сабыр ушинтип айтат бирок кээде жумушка байланып сакал койгону мүмкүн болбой калат кээ бир жумуштардын тартибинде сакал койдуртпайт сакал койгон сүннөт жан баккан парз жан баккан парз сакал койгон сүннөт эгерде парз менен сүннөт бири бирине карама каршы келсе сүннөт ташталып парз аткарылат эреже эртең менен турдуң турсаң багымдат күндүн чыгышына 10 мүнөт калыптыр таарат алып келип эки ракат сүннөт окусаң күн чыгып кетет эмне кыласың эки ракат сүннөт таштап эки ракат парз окуш сага парз болот я парз окуш я сүннөт окуш дегенде парздок сүннөттү калтырасың ошол сыяктуу ушундай каршы келип калган учурда сүннөт ташталып парз аткарылат ошондой учурлар бар кээде кээ бир адамдардын ден соолугу жол бербейт сакал кичине чыккан болгондо эле аллергия болуп беттерине жара чыгып кеткендери дагы бар эми аллахтын берген сыноосу ошон үчүн сакал койгондор сакал жокторду барып а таксир кандай ассаламу алейкум жакшысызбы деп сакалыңы сылай бербе ага берген балким куданын сыноосу бар ошон үчүн сен такво болуп сакалын көрсөтүп эркек сакал коюш керек сакал койсоң атаңа окшош сакал койгон атаңа окшошосуң деп сүйлөй берген дагы жакшы эмес ар кимдин ар кандай үзүрү бар ошон үчүн биз эмне ар ким өзүнүн күнөөсүн эсептесе ал сакал койбогону менен такалиф тили менен окуп аткандыр а сен багындатты окусаң оку окубасаң куда билет мисалы үчүн ошон үчүн ар ким кылганын өзү билсин дагы башка бирөөгө сын такпаш керек бизде ушундай болуп кетти сакал жок андай мындай деп айта берет ошон үчүн сакал жөнүндө мен көп сүйлөгүм келбейт эле сакал сүннөт шариятыбызда сүннөттөрдү кылбаса күнөө болобу сакалды атайын кырып көп болсун деп кооздосо эмне болот дейт сакалды кырганды макруу деп айтышат аалымдар анткени сакалды коюу сүннөт болот анан сүннөттү кылбаса пайгамбар шапаатынан кур калат ага түздөн түз күнөөкөр болбосо дагы пайгамбардын шапаатынан кур калып калуунун өзү канчалык чоң зыян экендигин билсек анда сүннөттөрдү тынбай аткармак элебиз
Şımdın uzunluğu tekeverçilike jetkirette uktum. Şımdın uzunluğu kança boluş gerekti. Şımdın uzunluğu, cengdin uzunluğu, oşonda ile giyimdin eteginin uzunluğu, je kalpaktın ötele uzunluğu, aytor şan şökötü olup oşol kiyimdin kaysi bir bölügü munda aşkere ısırap bol oturgan bolsa, oşol kiyimdi kiygen adamga tekeverçilik alıp kele turgan bolsa onun bardığın şariatı uz aram dep bilet. Anam oşoga misal katarında paygambarız kimde kim janagı giyimdin etegi жерди чубап кие турган болсо дейт да ошон үчүн шариятыбызда сүннөт кийим кийгенде эркектердин шымы кызыл ашыктан тең же андан жогору болуп туруш керек дагы кызыл ашыктан төмөн түшпөш керек бирок адам ошондон кибир болбой турган болуп болгону адеп ошондой кабылданып калса анда кызыл ашыктан төмөн түшүп кийсе деле шарият аны четке какпайт болгону кибирлик болбош керек араб дүйнөсүндө адамдар өздөрүнүн текебер экендигин башкалардан жогору экендигин билдирүү үчүн ошол аркасында кийимин сүйрөп узун кылып кийип жүргөн болгон азыр деле араб дүйнөсүндө текеберчилик менен узун кийим кийгендер бар ошону тыят пайгамбарыбыз бирок адам текебер болбосо маданият ошондой болгон болсо анда узун кийсе деле мейли бирок ошого карабастан сүннөт ошол кызыл ашык менен тең жандан жогору кийгендиги туура келет урматтуу бир тууганым менин жашым 24 сүннөткө отурган эмесмин отурушум керекпи дейт бул туурасында өтө көп жооп бердик бир тууганым ошондой болсо дагы айтып кетейин эгерде сен ошол жанагы гусул алууда ошол жыныстык мүчөң ачылып жабылбастан гусулуң кыйыныраак болуп аткан болсо анда сүннөткө отурушуң керек болот себеп дегенде гусулдан таза болбой калсаң анда дааратың өтпөйт намазың өтпөй калат ошондой эле эгер үйлөнгөн болсоң ошол үйлөнгөндө жубайың менен болгон мамиледе сага кыйынчылык туудуруп ошол болгон себептүү сен ырахат тартуулай албай турган болсоң же аялың толук ырахат албай турган болсо анда дагы сага сүннөткө отурганга шарият уруксат берет эгерде эки маселеде тең бардыгы жайында болсо анда ошол бойдон кала берсең андан сенин шариятың бузулбайт пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды түшүбүздө көрүш үчүн эмнелерди кылабыз дейт сүннөткө маккам амал кылабыз Sünnet menen bekem jaşay turgan bolsoңuz, tüşüңüzdө көрөсүз. Кыргызда сөз бар. Ачка тобоктун түшүнө таруу кирип, таруу деген дан. Тобок жем жебей уктап калса, түшүктөргө таруу көрөт экен да. Илгери бирөө пайгамбар түшүндө көрбөйм десе айтыптыр, 3 кило балыкты кууруп келесин, туздан чылап туруп жейсин, түшүндө пайгамбарды көрөсүн дептир. Анан бар фарелден алып келип, туздан сеп-сеп, жеп, куурдап жеп Tülü menen suuda jürüp, ıssık köldö bir türüp, soң köldö bir türüp, Akburanın boyunda bir türüp, kudukta bir türüp, zamzam, abu zamzam deyip. Erte menen turup gelip aytıptır. Taksır sizge tamaşalap koydunuz okşoyt meyene. Paygamberdi köröyün desem, tüşümde tülko suu görüp çıktım deyip. A sen suu kerek bolsa sen suu körösün de sen, kurulgan balık çeken sen. A paygamberdi mahavatı olsa, paygamberdi jakşı görsün, paygamberdi körösün bu. Тоок ачка түшүгө таруу керет экен. А пайгамбар болгон махабат болсо пайгамбар кирет. Сеникине классташтарың кирет, болду. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям мүнөзү кандай болгон ошол жөнүндө айтып берсеңиз дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын мүнөзү Куран-ы Карим болгон. Пайгамбарыбыздын аялы Айша экебиз айтат: "Кана Kana hulukul Kur'an Peygamberimiz Aleyhisselam'dan kulk münözü adep ahlakı Kur'an bolgon tağıraq aytqanda tirik basıp jürgen Kur'an bolgon deyip birok kebir adamda toora emes düşüngöndöy Peygamberimiz sılık bolgon dese Peygamberimiz eç kaçan açuulanbagan deyip birok Peygamberimiz egerde şariat işi buzulup atkan bolso açuulangandığı jönünde atayın yazılgan kitepter dagı bütün de kitepter dagı var